Бул байтерибиздин кире бериши, эшиги калың жана жакшы сапаттан, механизмдери жакшы дейт. Кире беришинде мындай тактай заборлору, деревянный имитация деп коет. Биягы болсо кире бериши өтө кичинекей эмес, өтө чоң эмес. Өткөндөн кийин биринчиде бул болсо душевой зонасы, душевой зонасы 100% кафелде. Аласыңар, смесительдериңер коесуңар, аристонуларды коесуңар. Биягына кааласаңар, душевой кабинка кылып аласыңар, либо ваннаңарды коюп коесуңар. Кийинки бөлмөсү ашкана бөлмөсү болуп калат. Ашкана бөлмөсүндө 100% кафелден фартуктар кийгизилген. Кааласаңар, биягына чейин улап алсаңар болот до конца, бирок кааласаңар. Биягы болсо пол панорамочный терезелери. Көрүнүшү болсо тоолорго көрүнүш болот, бирок телефон жакшы көргөзүп бербей атат. Түштүк дагы бети оңгой, күн издебейсиңер. Биягына өткөн соң бул жагы жата турган бөлмөсү, ашкан, ой, спальня бөлмөсү деп койсок болот. Телевизионго выходдор коюлган, панорамочный выход на лоджию деп коебуз. Биягына өткөндөн кийин кафелденген жана биягы болсо двор экен жана тиягына бала бакчага көздөй кетип калса болот. Тиягында игровая площадкалар дагы бар мынакей. Батирдин жалпы аянты 40 квадратный метр, баасы болсо 56 500 доллар. Тууган билиштериңердин баарына жөнөтүп коюңуздар, балким, кимдир бирөө издеп жүргөн, а силер болсо жакшы ишке себепчи болуп каласыңар. Баасы скупочный, эртерээк сатыш керек, туугандар. Акыркы баасы ушул 56 500, чалып эзгилеме жок.